Yani sorumlu pekresinin testi sahip hoş gelip ayet şöyle bayit kanko eller arasında çe. Базар коргоон районундагы Бабур орто мектептин класстык бөлмөсүндө ата-энелер. Алар бул жолу уул кыздын ачык саатын эмес, Кызыл Ай коомунун кызматкерлерин чакыруусунда кызамын корусу боюнча маалыматтуулукту арттыруу үчүн келгендер. Төрт багытта иш алып барган кызыл айчылардын бир багыты саламаттык сактоо тармагындагы жарандардын маалыматтуулугун агартууга арналган. Узак базар коргоон анан Жалабат шаарын камсыз кылып атабыз. Себеп дегенде ушул райондордо көбүнчө кызамык менен ооругандар көп болуп атканын билдик. Ошол врачтардын жардамы менен билдик. Анан ошол базар коргоондо да биз өзүбүздүн ыктыярчыларыбыз бар. Ошол базар коргоон шаарында эле мектептердин бардыгын камсыз кылган аракет кылып атабыз. Директорлор менен өздөрү келип сүйлөшүп, информация берип атышат. Кээ бирки мектептерде болуп атат, уже кызамык болду, бүттү, келбей эле койсоңор болот деп мындайча айтканда маалыматы жок болуп калып атат. Ошол себептен биз кененирээк маалымат берген аракет. Орунду алдын алуу чаралары кандай болуусу кажет? Бул боюнча ата-энелер атайын адистин маалыматын тыңдашты. Дарыгердин белгилөөсүндө оорунун өтүп кетүүсү сокурлук, менингит сыяктуу ооруларга, ал турсун өлүмгө да алып келиш ыктымал. Ошондуктан 1 жаштан 6 жашка чейинки балдарга эмдөө гана ооруга арачы боло алат. Бу оору именно бизге эмне менен коркунучту? Бу оору осложнение көп алып барат. Менингит, пневмония айрыкча жаш балдарды 1 жашка чейин даже өлүмгө чейин алып барышы мүмкүн. Баягы осложнение көзгө болушу мүмкүн даже сокурлукка чейин. Бу оорону эми баягы мисалы башка оорулардын айырмасы ушу өтө жугуштуу тез тарайт. Анан баягы өзүнүн белгилери бар. Баягы биз айтып атабыз, специфический симптомдор бар экен. Мисалы, ветрянка айырмасы сып поэтапный болот экен. Баягы эсиркектер биринчи башынан баштап ана постепенно жүрөт. Экинчиден пятна филатова коплика ушу оозундагы манный каша ошогон мындай майда-майда ак эсиркектер пайда болот. Аны көбүнчө эми адам деле неме байкашы мүмкүн. Эми көбүнчө ошон үчүн биз врачка алып барыш керек. Коомчулуктун маалыматтуулугун арттырууга өзгөчө көңүл бурулууда. Айрымдар диний түшүнүктөн улам эмдөөдөн баш тартып келишет. Бирок ушул сындуу адистердин түшүндүрмөлөрү чакыруулардын артында эмдете баштагандар көбөйдү. Келгендерге эмдөө календары, атайын баракчалар берилди. Эмдөө болсо акысыз. Жакшы да балдар мына энди билмесе оолу барышады, прививка кылдырады. Өзүнүн балдарыга жакшыю. Өзләре балалары арымайды, өзләре кыйланмайды. Мен 3 та балам бар, һәммәсегә алганбыз, Аллага шүкүр. Энди белмәгән мәгълүматларыбыз яңа өргәндек. Эске салса, Кыргызстанда өткөн жылы кызамык оорусу менен катталгандардын саны 7000ге жеткен. Жалал Абад облусунда 1873 учур катталып, анын 548-и эмдөөдөн өтпөгөндүгү аныкталган. Базар коргоон району боюнча 217 учур катталып, арасынан 43 баш тарткандар. Гүлжан Мамдыева, Манас Назаров жаңылыктар үчүн.